Кыргыз эли нечендеген кылымдар бою, миңдеген сууну кечип, далай бийик ашуу ашып, ушул күнгө чейин өзүнүн тилин, дилин жоготпой жашап келди. Эл эл болуп жашоосу үчүн анын эрежеси, салты, нарк насили болушу абзел. Жүздөгөн кылымдар бою, кыргыз эли нарк менен жашап келсе, кийин ааламдашуу заманында укуктук, мыйзам жолун тандап жашап келе жатат. 1926 жылы 1 февральда Кыргыз Автономиялуу Советтик Социалисттик Республикасы түзүлүп, Кыргызстан РСФСРдин курамында өзүнүн мамлекеттүүлүгүнүн жаңы этабын баштайт. 1929 жылы 30 апрелде Кыргыз АСРнын советтеринин 2-чи съездинде Кыргыз АСРнын конституциясы кеңири талкууланып, кабыл алынат. Кийинчерээк замандын талабына ылайык 1937 жылы 23 мартта Кыргыз СССРнын жаңы конституциясы кабыл алынган. 20-чы кылымдын 70-чи жылдарында Советтер Союзу өнүккөн социализмдин фазасына кирди деген ураан алдында Кыргыз СССР Жогорку Совети 1978 жылы 10 апрелде Кыргыз СССР конституциясынын жаңы редакциясын кабыл алган. Бул баш мыйзам Кыргыз СССРнын негизги мыйзамы катары 1993 жылы 5 майга чейин кызмат кылды. жылдын 15 декабрында кийин кыргыз тарыхына легендарлуу парламент деп кирген парламент тарыхый бир чечим кабыл алды. Бул чечимдин аты Кыргыз Республикасынын суверендүүлүгү жөнүндө деген декларация кабыл алынды. Мына ошол декларацияда эгемендүү суверендүүлүккө кадам жасап жаткан мамлекетибиз өзүнүн символдорун иштеп чыгышы керек. Бул символдору деген желек, герб, гимн, улуттук валюта жана башкалар. Жана ошондой эле суверендүү мамлекет өзүнүн жаңы конституциясын иштеп чыгышы керек деген чечим кабыл алынган. Иштеш керек эгемендүү мамлекет болуп деп. Комиссиянын мүчөлөрү баардыгы жер-жерлерге барып, депутаттар дагы анан элдин пикирин угуш керек болуп атат. Өздөрүнүн шайлоочулары менен жолугушуп, комиссия өзүнчө иштеп атса, сунуштарды юротдел бар эле Жогорку Кеңеште, ошол юротделде сорточубуз. 92 жылы июндун башында жумушчу топ түзүлдү. Профессор Леонид Исидорович Левитин, президенттин кеңешчиси, ага мүчө болуп юстиция министринин биринчи орун басары Касаков Серикул Касакович кирди. Управлениянын начальниги Мукар Шалтакович Чолпонбаев кирди. Президенттин аппаратынын юридикалык бөлүмүнүн башчысы Нарынбаев Данияр Ильич кирди. И мен, 5 киши. Кайсы өрөндөн кандай маселелер боюнча сунуштар болуп атат. Иши кылып эми ал бир топ кагаз жүзүндө келгенде 32 айтылып атты. Ошолордун баардыгын иреттеп, анан комиссияга киргизип, комиссия дагы аны карап, андан тышкары сыртта сессия чогулган сайын эле биз демократпыз, анан демократия керек деген топтор болуп атты. Бул комиссияны иштеп чыгууга келгенде биз дүйнөлүк практиканы, өзгөчө батыш өлкөлөрүнүн конституциялык түзүлүшү боюнча, конституциялары боюнча терең изилдөөлөр жүргүзүп, ошонун ичинен кайсынысы бизге туура келиши мүмкүн, кайсынысын биз өзүбүздүн өзгөчөлүгүбүз, мамлекетибиздин, элибиздин менталитетине, өзгөчөлүгүнө жараша ошолордон адаптация кыла турган жактары барбы, жокпу деген ой пикирлер дагы каралды. 6 ай ошол комиссия концепцияны алып келип, Жогорку Кеңештин талкуусуна койгондон кийин, ошол талкууда биз конституцияны мынандай багытта иштеп чыгышыбыз керек деп ой пикирге келгенден кийин, элдик талкууга чыккандан кийин анан конституция жазыла баштады. Ушул жумушчу топ июндун башында тиги Чолпон шаарында президенттин резиденциясында жумушту баштадык. Ал топтун эң жаш мүчөсү мен болчумун, 31 жашта элем. Конституциянын долбоорун кол менен
жаздык. Леонид Исидорович Левитин мындай сунуш киргизди. Ар бир өңөр кагазга мамлекеттин атын жазгыла деп. Ошондо мен мамлекеттин атына Кыргызская Республика деген атты сунуштадым. Чоң дискуссия болду, профессор Левитин жумушчу топтун жетекчиси катары макул болду. Скобкага кыскача Кыргызстан деп жазалы деп. Ошондо биринчи статьяны биз баштадык. Конституция Кыргызской Республики в скобках Кыргызстан деп. Мамлекеттик бийлик тең салмактуу үч утака бөлүнүшү керек деп аныктадык. Аткаруу бийлиги, мыйзам чыгаруу бийлиги, анан кийин сот бийлиги деп. Бул конституцияны кабыл алганда биз эки жолу элдик талкууга чыгардык. Ошол жыйындарга миллиондон ашык киши катышып, 100 000 жакын киши талкууга катышкан. 10 000 жакын ар түркүм сунуш пикирлер айтылган болчу. Өтө кыйынчылык менен өттү биздин конституция. Кээ бир моменттерде мындай ой пайда болчу да, что бул конституция кабыл алынбай калышы мүмкүн деген ойлор да болуп атты. Мына ошол көз карандысыз суверендүү демократиялык өлкө өзүнүн биринчи конституциясын 5 май 1993 жылы кабыл алды. Бул 5 майда кабыл алынган конституция эгемендүү Кыргызстандын укуктук фундаментин түзүп берди. Конституция эң жогорку бардыгына милдеттүү түрдө жазылган закон катары күчүнө ээ кылдык да. Анан кийин ал жерде ачык айкын жазылган Кыргызстанда жергиликтүү бийликтен баштап бардыгы ошол конституциянын чегинде гана ошол конституцияда жазылган эрежелерге баш ийиш керек. Бизди сынап чет мамлекеттен көп эксперттер, өкүлдөрү келип атышты, кээ бирөөлөр кызыгуу менен, а көбү чынын айтканда сын көз менен карап. Анан келип өздөрү көрүшүп кийин анан Кыргызстанды дагы ошол чыныгы биздин өрөндөкү демократиялык аралча экен деп атка комбодук белесиңер деди. Бул эми Куран эле өзгөрбөйт экен. Калганын баары агымга жараша, жашоо турмушка жараша өзгөрүп турат. Конституция дагы ошого ылайык суроо талаптарга, мезгилге жараша өзгөрүп турган. Мен ойлоп атам, бүгүнкү күнү оптималдуу түрдөгү, бүгүнкү заманга жараша, бүгүнкү убакытка жараша биз туура моделин тандап алдык. 30 жылдын ичинде бир топ өзгөрүүлөр болду, бирок адам укугун коргогон бөлүк бир да жолу өзгөргөн жок. Эң чоң баалуулуктардын бири бул биздин кыргыз жараны. Ушул жарандын укугун, ушунун бакыбат жашоосун колдой турган жана ошону камсыз кыла турган биздин эң бирден бир негизги мыйзамыбыз бул конституция. Ушул баш мыйзам кабыл алгандан кийин абдан көп өзгөртүүлөргө, оңдоо түзөөлөргө кабылды деп сындап жүрөбүз да. Балким бул субъективдүү көрүнүш болушу мүмкүн. Туура ошондой болуп келатат. Бирок жалпы караганда баш мыйзам бул сөзсүз учурдун, мезгилдин талабына, чакырыктарына жараша өзгөрүп турушу бул мыйзам ченемдүү табигый көрүнүш. 93 жылдан бери бардыгыбызга белгилүү 10 жолу конституциябыз өзгөртүүлөргө дуушар болгон. Бирок бул жерде өзгөчө белгилеп кетиш керек. Ошондон бери бардык баалуулуктар кандай бекитилсе 93 жылы ошолор өзгөртүүсүз келген. Бул өзгөртүүлөр көбүнчөсү ушул мамлекеттик бийликтин бутактарынын ортосундагы мамилеси тууралуу, ыгарым укуктары тууралуу өзгөрүүлөр болгон. Ал эми мындай жалпысынан караганда мамлекетибиздин демократиялык принциптер, укуктук принциптер, адамдын укугу жана эркиндиги бул эң чоң баалуулук деген принциптер өзгөрүлгөн эмес. Бул 2021 жылдын 10 январындагы референдумда ошо референдумга катышкандардын 80%
биз президенттик башкарууну каалайбыз деп өзүнүн оюн билдиришкен. Ошону эсепке алып туруп, биз ушул жагы президенттик башкарууга ылайыкташкан баш мыйзамды биз жазып чыктык. Референдумдун жыйынтыгы менен кабыл алынган конституция биздин президенттин тарабынан 5 май күнү кол коюлган. Бул абдан мындай мааниси чоң окуя. 93 жылы 5 май күнү биринчи конституция кабыл алынган ошого баягы мындайча айтканда канчалык мааниси чоң экенин ошонун белгиси. Конституциялык түзүлүштү биз 4 чөйрө боюнча биз бөлүп чыктык. Бул саясий чөйрө, бул социалдык чөйрө, бул экономикалык чөйрө, маданий чөйрө депчи. Так-так бергенге аракет кылдык. Конституциялык идентитүүлүктү биз ушул жерден эске алдык. Эл бийлиги деген түшүнүктү киргиздик. Элдик курултай жөнүндө биз атайын жобо киргиздик дагы. Саясий жаңы системаны бердик. Айтылып келаткан, бирок ишке ашпай аткан мамлекеттик бийликтин жоопкерчилигин так жаздык. Президент Садыр Нургожоевич Жапаров мурдагы президенттерден кескин айырмаланып туруп, жигиттик, эрдик кылып туруп, мен президентмин, өлкөнүн башчысымын, бардык өлкөдөгү жетишкендиктерге да, кемчиликтерге мен жооп берем деди да. Ар бир мыйзам өзгөртүүдө кылдат көңүл буруп, өтө аяр мамиле жасообуз кажет. Конституциянын кайсы бир жобосун кайра карап чыгуу үчүн абдан жүйөлүү себептер болушу шарт. Бир эле өлкөбүз бар. Бир эле мамлекетте жашай алабыз. Биздин сүйүктүү Кыргызстаныбыз жалгыз. Аны сактоо ар бирибиздин милдетибиз. Андыктан конституциябызга татыктуу сый мамиле жасоого мезгил келди. Ар бир конституция 96 жылы болобу, 2010 жылы болобу, 2021 жылы кабылданган конституция бардык ушул фундаменти болуп, баягы 5 май 93 жылы кабыл алынган конституция эсептелинет да. 30 жылдык өзүнүн тарыхы бар кыргыз мамлекетинде ойлоп атам, биздин конституциябыз бийликтин тең салмактуулугуна, элдин бакыбат жашоосуна бир топ жакшы өбөлгөлөрдү түзүп берип келген жана мындан ары түзөт деп биз ишенебиз. Бардык мыйзамдар ошо баш мыйзамга шайкеш келиш керек. Ошонун негизинде биз жашап, өсүп, өнүгүүгө багыт алышыбыз керек. Мен бүгүн тагдырдын буйругу менен, эл журтумдун эрки менен алдыңарда туруп, баш мыйзамга, конституцияга кол койдум. Силердин ар бириңерге жаш кары дебей, ар бир уул кызыбызга кайрылып жатамын. Биз эгемендүүлүккө жетишкен жылдар оңду солдурунуп, изденүүнүн жолунда болдук. Бирок тарых тарабынан бизге изденүү үчүн чегерилген убакыт аяктады. Кудай буюрса, бул кыйынчылыктан да жолун таап чыгып кетебиз. Болгону күнү-түнү дебей талыкпаган эмгек жана эрк керек. Андай эрк бизде бар.